Живой анекдот айтайын да. Эме, жатат элем, туруп отуруп алдым эми, силерге эмне кылам деп. Баягыдан бери интересный болуп кетти. Апам Касымбай агай директор эле го. Касымбай агайдын үйүнө жөнөттү мени. Апам классташ да Касымбай агайчы. Барып, ошонун үйүнө барсаң, бир кагаз берет дедиби, документ берет деди. Болуптур деп, мен эми айылдын башында жашайм го, Касымбай агай айылдын этегинде жашайт. Анан жаңы үйрөнгөн эшегим бар эле, кулун эшек, эмне эле, эмне деп коет эле, жаш эшек эмне дейт эле беле. Эме, жаңы үйрөнчүк эле да, жаңы, кичинекей болчу да, чоңой элек. Анан алиги эшекти оозун катуу байлап туруп токуйм. Акурдун үстүнө чыгыпчы, токуп, катуу белин тартып туруп, баягы акурдан жылдырбай туруп секирип минип алам. Баягынчы мингенде жүгүрүп кетет да, ал жерде токтобой жүгүрөт да. Айылдын башынан ошентип жүгүрүп келгем, Касым агайдын үйүнө чейин токтобой жүгүрүп келдим. Анан Касым агайдын үйүнүн тушуна киргенде «Касым агай» деп кыйкырдым. Кыйкырганым өтүп кеттим, эшек токтото албай кайра нарактан буруп келет дагы, «Касым агай» деп бир аз кыйкырдым, дагы өтүп кеттим жогору жака. Анан бир маалда Касым агай чыгып туруп, анан чыгып турат экен. Анан «Апам сизге» деп айткычаң десем, дагы жүгүргөнмүн боюнча өтүп кетип калды да эшегимчи жүгүрүп. Касым агай түшүнүп калыптыр. Анан үйүнө кайра кирип кетти. Кайра обратно эшегим жүгүрүп келе атат, нарактан кайтып келе атам да, эшегим жүгүрүп келе атат. Карасам, Касым агай кайра үйүнө кирип кетиптир. Мени айттырбай эле түшүнүптүр да. Алып кирип, кагазды алып чыкты. Анан Касым агайдын жанына барайын деп эшекти ошол жака бурсам, жанагы эмеси бар эле, көпүрөсү бар эле го, көпүрөсү темирден экен, тарак, тарак, тарак этет экен. Эшегим баягы үркүп бир качып, же Касым агай колундагы кагазын же мага бере албайт, же мен андан ала албайм баягы кагазды. Чураса, эшегим бир жүгүрүп жүрөт, жүгүрүп жүрөт, ала албайм да. Баягынча такыр Касым агам жүгүрүп калат десең, алигичи эми мага берип коеюн деп атат да. Анан айтты: «Бара бер, мен балдардан берип берем, болбосо эртең мектепке алып барам», — деди. Короче, баягы кагазды ала албай койдум. Кайра кайткан боюнча жүгүрүп келе атам. Эми үйгө келгиче ичиме өлөйүн деп калдым. Эч эсимен кетпейт да ошо. Блин, Касым агайга деле уят эле, уялбайт деле экенмин, чоңоюп эле калгам. Мен ушуну бир үчүнчү класста окусам керек эле ошондочу. Bottles on me, long as someone drink it. Never drop the ball. Fuck it, y'all thinking. Making sure the Young Money ship is never sinking. About to